Урматтуу калайык калк, урматтуу мекендештер, мына мен ойлоймун, биз, кыргыз калкы, баардык экономикалык, илимий, тарыхый, рухий, маданий, өзгөчө диний жактан аябай жетилдик. Мына мен ойлоймун, ушул Жамбылдын жаңы командасы шаарыбызга бир жакшы шаң менен келгени үчүн биз, кыргыз эли, сыймыктанабыз. Анан коюп жиберчи, менин тууганым болот эле. Аксакал, саламатсызбы, аксакал! Куш келипсиз. Бир ырдап бериң, аксакал, көптөн бери ырдай элексиз, аксакал. Эл деле сагынды, аксакал. Элдин пейили деле бузулуп баратат. Бир насаатыңызды айтып кетиң, аксакал. Уят го. Уят эмес, эл түшүнөт, аксакал. Келиң, аксакал. Мына бул жерде айрыкча жаштар көп экен. Анда мен ушул жаштар үчүн Токтогул атабыздын насаатырларынан бир шиңгил согуп коеюн. Бирде жигит төмүнөт, бирде жигит жөө жүрөт. Төмүнгенде жигитти төбөсүнө көтөрүп, тегеректеп эл жүрөт. Жөндөн кетип колуңдан жөө жүргөндө жигитти жөнөлбөйт го могул деп, жөнөй тартып эл жүрөт. Жөнөлбөйт го могул деп, жөнөй тартып эл жүрөт. Аска тоонун аягы барып барып чат болот. Бир атанын балдары алты тууган болсо да, катташпаса жат болот. Аргымакты жаман деп тулпар кайдан табасың? Агайыңды жаман деп тууган кайдан табасың? Агайыңды жаман деп тууган кайдан табасың? Агайыңдын кадырын көзү барда билип жүр. Акысы бар балада ата эненин кадырын өзү барда билип жүр. Кулун кезде чоңойткон эсин тепкен ат жаман, өзөн өрттөй куйкалап өздөн чыккан жат жаман. Өзөн өрттөй куйкалап өздөн чыккан жат жаман. Алган жарың Айпери айдай сулуу болсо да, ажалданып айкырып айтканыңды укпаса, сулуулугу не пайда? Аркан жипти үзгүлөп атка жабыр болгондо, аш тойлордон калган соң күлүктүгү не пайда? Аш тойлордон калган соң күлүктүгү не пайда? Жалгыз өгүз кош эмес, жаакташкан дос эмес. Жакшы жаман күндөрдө жакын туруп жаныңда жан күйбөсө, дос эмес. Тайгак жолдо, тар жолдо тагдыр кайгы болгондо, тамашалап сөз айтып табалашкан дос эмес. Тамашалап сөз айтып табалашкан дос эмес. Жаман жолго баспагын, кырсык тили багласың. Кыянатты кылбагын, боско чуңкур казбагын, өзүң түшүп каласың. Байлыгыңды жоготсоң, кайра жыйнап аласың. Уятыңды жоготсоң, издеп кайдан табасың? Өмүрүңдү жоготсоң, издеп кайдан табасың? Атасына баласы өбөк болот турбайбы, баласына атасы айтып бүткүс сөз менен жөлөк болот турбайбы. Бир уядан таркаган 11 тууган болсо да, аягында үй жайы бөлөк болот турбайбы. Аягында үй жайы бөлөк болот турбайбы, өбөк болот турбайбы, жөлөк болот турбайбы. Ассалам алейкум, байке. Колуңуз иштебейт окшойт. Жакшыбы? Телефонуңуз бар экен, а? Аксакал, эми кызматтабыз да, аксакал, капа болбоң. Биз атайын ушундай чоң адамдар келгенде дом культурадан атайын ырчылар келип ырдап кетебиз, аксакал. Бирок кызматтабыз. Чоңдор урушат, баргыла дейт. Бирок бир тиын акча бербей кетип калышат. Аксакал, кичине акчадан бериң, а? Пул жок, азыр үйдө балдар чака кыйналып атат. Сентябрь жакындап калды, аксакал, бир доллардан таштап коеюн. Сен айлык аласыңбы? Айлык алам, аксакал. 500 сом айлык эчтекеге жетпейт. Үйдө бала чака деген бар. Продуктага аксакал. Акчадан бериң, аксакал. Шылдыраак ойноп бердим го, аксакал. Шылдыраак. Сонун шылдыраак. Сен сал деловой окшойсуң, а? Жок, деловой эмесмин, аксакал. Мен кедей дыйкандын үй бүлөсүндө төрөлгөм, аксакал. Атам дагы эл үчүн, жер үчүн иштеген, азыр пенсияга чыккан. Түпүрсө кан түпүрүп отурат. Эл үчүн иштеген, кудайга шүгүр. Пенсиясы тийсе тиет, тийбесе омно блек бар. Аксакал. Сен өзү каерден болосуң сен? Менби? Мен, аксакал, Ак-Суу районунан болом. Биздин жерге баргансызбы, аксакал? Сонун. Биздин жерлер кооз. Сары Челек деген жерлерибиз бар. Аркыт деген, нары Пашата деген жерлерибиз, аксакал. Барсаңыз кооз, аксакал. Эт союп, аксакал, сизди аябай сыйлап. Туура эмес койдуңуз, аксакал. Да, шеф. А, бул жерде бир аз тополоң чыкты. А эч нерсе эмес. Болуп кетиптир. Умный болуп кетиптир да. Бүт эле умный деп атыш керек да. Деловой болуп кеткенде атып ташташ керек да, а, шеф? Туура кылыпсыз, шеф. Ким атты экен, а? Эй, Эргеш ака, бери келсеңиз. Эй, азыркы жигитти ким атты? Сиз аттыңызбы? Мен ошону көрүп келдим да, ким атты ошо? Эй, сизде мантикрис бар го үйдө. Сен ошондо ит атып желеңиз жок, сабыз жанымда кеткенден сурабадың? Ол аткан жок да. Бул жактагылардан сурабадың? Эй, силерден аткан жокпу эч ким? Ким атып таштады азыр мына жерде биздин баланы? Э, жан, бул бекер эле коркушуп атат азыр. Амнистия болду го, атканга да, өлгөнгө да айта бериш керек, коркпош керек. Да? Айта бериш керек. Э, шеф, азыр жанагы ким атты экен? Азыр амнистия болуптур, өлгөнгө дагы, атканга дагы. Да? Ошондой болуптур. Ошондой болуптур. Азыр баардыгын эме амнистия. Мындай мынтиш керек да. Азыр баары бир айтпайт, эч ким айтпайт. Айтпайт. Эч ким. Ошол баягы өзүнөн сурабайлыбы? Өзүнөн сурайлыбы? Алып келейинби? Э, берип келчи. Яман тийди мына жерге. Пах деп бу жерден тип бияка түшүрүп кетти. Ой. Э, жигит, э. Биз таппай атабыз. Сени ким атты? Мына Эргеш ака аттыбы? Мантикриси бар бул кишининчи. Жок, бул киши ата турган түрү жок. Атып эмне, жиндүү экен бул. Мен аттым монда. Жок, сиз аткан жоксуз. Онда ким атты? Бирөө атты да. Эмне атты? Бияк. Жок, бул жактагы аткан жок, э. Башка жактан ок келди да. Şu каяктан атты билбейм, учуп келаткан ок бурулуп келип мага тийди. Мен сурайынчы, ана жакта кимдер бар экен. Эс алыптыр, эс алып. Бир эле эмес, менден да 5-6 дос бар, алардан сурайынчы кимдер атты экен. Бар, аныкташ керек. Бу атып таштаганда дагы неме болсо, амнистия болсо, беркелге да амнистия болсо, коркпой эле айта бериш керек. Коркпой эле айта бериш керек өзү. Жок, өзү ошондой болду. Ошондой болуп азыр амнистия чыгып кетпеди. Ошондой указ деп чыкты да. Атаң бер. Аны мен билбептим да. Билгенде дагы бир 5-6 кошуп атып коймок экен. Билинди ким атканы уже. Чоң рахмат.